Ассалому алейкум, Турар ТВнын көрүүчүлөрү, кутман күнүңүздөр менен, туугандар! Талас областы, Манас району, Покровканын автобекетине келдим, туугандар. Ушул жерге мына эки контейнер келиптир. Булар сатыкка чыгат, туугандар. Мынакей, 40-тонный деп коет экен буну, анан морской деп коет экен да. Метри 12 метр, туугандар. Мынакей, абалы өтө жакшы деди. Ичин көрсөтүп берип коеюн. Ичи мынакей, баардыгы тегиз эле, эч кандай кыйшайган жерлери жок экен. Анан полдор да баары бир тегиз экен. Мына буну да ичин ачып көрсөтүп беребиз азыр. Ошол морской контейнерлер экен. Бунун да мына ичи таза, мынакей, баары тегиз, полдордун баары тегиз экен, мынакей, туугандар. Сонун узундугу 12 метр, биийиктиги 2,5. Бийиктиги 2,5. Ичи тым ысык го, сонун го. Кышында үшөйсүңөр буюрса. Кышында үшөйсүңөр деп кой. Анан баасы 160 000 сом, туугандар. Экранга номерин калтырып койдум, ошого байланышкыла. Анан бул алам десеңиздер, жүктөп бергени өзүнөн экен. Главный, машина таап келиңиздер, анан машинаңыздарга жүктөп берет. Ошол мекен жайы ошо Талас областы, Манас району, Покровкада, автобекетте. Мынакей, ушул жака келсеңиздер, ушул жакта.